келгенде ошол эң биринчи эле жогорулашында нацбанк бир жолу интервенция менен чыккан ушул интервенциялар ал адрестүү негизи ошол бизде экспорт импорт кылган операциялар менен алектенген чоң ишканалардын ошол валюта менен камсыз кылып берүү ә, жана ошол ә, биздин рынокту үзгүлтүксүз камсыздоого багытталган болчу да негизинен өзүңүздөр билгендей азыр бизде эң негизгиси үч валютадан турат биздин экспорт импортубуз бул кытай мамлекети менен ә, мына юаньга ә, жакында эметип андан ә, ә, ә. тышкары ә? эң чоң биздин соода партнерубуз бул россия федерациясы аны менен эки миллиард алты жүз эки миллиард сегиз жүз миллиондун тегерегинде соода жүгүртүүбүз бар ошонун ә, алкагында эң ири эле эң чоң биздин ә, товар алмашуубуз Бұл ә, нефти эме ә, продуктылар менен негизи камсызданат ошого азыркы күндө ә, сүйлөшүүлөрдүн негизинде ушул ә, рубль эмеге ә, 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 акча товар жүгүртүүгө өткөнбүз өтүп атабыз қазір негізінен андан тышкары мынакей доллар менен түзүлчү эле рубльга өт өтөсүздөр ошондо э расчеттор мунай таууда расчеттор мунай ташууда тур рубльга ошондо арзаныраак келип калабы бизге негизинен биржалык товар болгондуктан доллардын эсебинен бирок рубльдин расчетуна өтөт да анткени эң биринчи кыйынчылык жаратканда бул ушул мунай ташуучулардын жана свифтке орусиянын айрым банктары свифттин санкциясына түшүп калганына байланыштуу төлөмдөр өтпөй товарлар токтоп калган да азыркы күндө ошол товарларды үзгүлтүксүз жеткирип турган маселесин чечип мынакей азыр ошол рубль расчетуна өтүп атабыз андан тышкары ошол евразия биримдигинин алкагында өзүңүздөр билгендей биздин бажы ә, ставкаларыбыздын баары доллармен менен бекилген бирок расчеттору улуттук акча каражаттары ә, менен камсыздалган да ошого байланыштуу азыр орусия федерациясы менен ошо бирдиктүү биздин бюджетке ә, рубль маселесине өтіп, биздин улуттук банктар азыр өз ара өзі жана кросс курстарын санап бюджетти үзгүлтүксүз камсыздоого ә, толугу менен ә, чаралар көрүлүп атат андан тышкары ушул бюджеттик ә, финансылык жана ә, кредит саясатынын алкагында биздин көргөн иш шар, чараларыбыздын азыркы бир нече ә, товарларыбыздын кошумча нарық салыктан толугу менен бошотулуп импорттодода экспортто да жана ички жүгүртүүдөн да толук бошотулуп мынакей азыркы күндө бааларды турукташтырганга толук кандуу иш чаралар көрүлүп атат андан тышкары ошол бюджеттин толтурушу боюнча жанагы биз алган милдетмелердин баарын тең толугу менен аткарылышы бул ә, бюджеттик жана фискалдык саясаттык политикабызды толук кандуу аткарылышы болот да казыркы күндө ошол бажы Қызматы эки жүз жыйырма пайыздын тегерегинде аткарып атат бюджетти салық кызматы жүз сексен алты пайыздын тегерегинде аткарылышы болуп атат бул пландардың коюлган оң жағын көрсөтүп негізі.